Құрметті Жаншыбек Шырмаматович, осы сіздің ерен еңбегіңізді ескере отырып, біздің президентіміз өзіңізді үлкен мемлекеттік наградамен марапаттады. Казакстан Республикасы Президентинин жарлыгы. Жеңишбек Жырмаматович Токторбаевды экинчи дережелүү Достук ордени менен награддоо тууралуу каулу этемин. Казакстан Республикасы менен Кыргыз Республикасы арасындагы эки жактуу катнаштарды нығайтууга жана дамытууга кошкон елеулүү үлеши үчүн Кыргыз Республикасы Ош калаасынын мэри Жеңишбек Жырмаматович Токторбаев экинчи дережелүү Достук ордени менен награддалсын. Осы жарлык кол коюлган күндөн баштап колдонушка енгизилсин. Казакстан Республикасынын президенти Касым Жомарт Токаев. Үлкен мемлекеттік наградаңыз құтты болсын, баянды болсын. Осы екі ел арасындағы қарым қатынастың нығаюына ат салысып жүре беріңіз. Деніңізге саулық, отбасыңызға амандық тілеймін. Жаңа да мінберде айттым, еліңіз әрқашанда еңбегіңізді бағалап, өзіңізбен мақтанып жүрсін. Муслима, отурчу. Нурдөөлөт, отурчу. Той тойларға ұласты деген осы. Құтты болсын. Урматтуу жыйындын катышуучулары, урматтуу меймандар, урматтуу Аида Халымовна, күтпөдүм элем. Урматтуу президентибиз Касым Жомарт Токаевка чын дилимден ыраазычылык билдирем. Жеке өзүмдүн атымдан, Ош элинин атынан ыраазычылык билдирем. Урматтуу Аида Галымовна, сиз дагы ушул убактыңызды бөлүп, биздин жакшылыгыбызды тең бөлүшүп, ушул Абай Кунанбаев атабыздын атындагы көчөнү, скверди, музейди келип ачып берип, ушул эки элдин ортосунда достукту бекемдеп келип бергениңизге сизден чоң ыраазычылык билдирем. Ишиңиз ийгиликтүү болсун. Мында ишиңиз ийгиликтүү болсун. Мындан дагы даражаңыз бийик болсун. Бир тууган казак элибизге, казак калкына кызмат кыла бериңиз. Рахмат чоң.